Мен жан башыма келген. Яхшы кесинде нимелерине. Бул афгандык өзбек 14 жылдан бери улак тарткан тажрыйбалуу чабандес. Отага келген отадан бизге келген. Бул улак тартыш ата бабаларыбыздан бери келе жаткан салт. Ал атадан балага өтүп келген. Улак тартыштын өзүнчө бир ырахаты бар. Ошондуктан ага бир кирип алгандан кийин чыга албайсың. Биздин аттар улак тартышка жарабайт. Биз кыргыздардан ат сатып алабыз. Улак тартыш үчүн атайы кыргыз аттары сатып алынат. Улак тартыш оюну үчүн афгандык өзбектер атайы Борбора Азиядан, анын ичинде Кыргызстандан аттарын сатып алышат. Бирок ал аттардын баасы арзан эмес. Жыйран көрөс, раңы. Чачынын майдаларын алып келебиз. 5-6 асый аттарды Кыргызстандан алып келебиз. Булар Кыргызстандын аттары. Жакшы аттар аларда көп, бирок кымбат. 20-нын ортосу. Жакшыларын 30 миңге чейин алса болот. Кымбаты 30 миң долларга чейин. 10 миң, 20 миңдиктери да бар. Баасы ошентип кете берет. Жылдан жылга баасы өсүп турат. Улак тартышка баардык эле аттар жарай бербейт. Атты калласы кок болсо дедим. Күчтүү болмаса деген оозу. Аттын башы чоң болуп, денеси кичине болсо күчтүү болот. Оозу чоңураак болсо да жакшы, кулактары тикчийип турушу керек. Аттын көлөмдүү болгону улак тартышка ыңгайлуу. Аттын бели күчтүү болсо, ат жыгылбайт. Бир жылда бир ат орточо эсеп менен 350 центнерден ашык арпа жана андан азыраак көлөмдө чөп саман жейт. Аттын күтүү ээр жабдыктарды да талап кылат.